Москва шаарында эмгектенип үй бүлө багып жаткан мекенештер, сиздер үчүн 12 жылдан бери таза документ жасап келе жаткан Али Байкени сунуштайм. Документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. 1 айда бир базасын текшерип беришет. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7929 541 02 05 номерине кайрылсаңыздар болот. Али Байке жооп берет. Орусияда бир жуманын ичинде 2 учактын мотору иштебей калды. Орусиялык авиакомпаниялар тейлеген 2 жүргүнчү учактын кыймылдаткычтары абада иштебей калып, кайрадан аэропортко конушкан. Бул авариялык санкциялардан улам учактарды оңдоодо жана тейлөөдө маселе жаралган учурга туш келүүдө. Авиакырсыктарга мониторинг кылган Aviation Telegram каналы 2 окуя 2-3 январда катталганын кабарлады. Маалыматка караганда 3 январда Урал аба жолдору компаниясынын Airbus A321 учагынын сол кыймылдаткычы 4500 метр бийиктикте иштебей калган. Учак Шарм-эль-Шейхтен Екатеринбург шаарына сапар алган. Бул окуя боюнча иликтөө жүрүп жатканы айтылды. Учактын ичинде 164 адам болгон. 2 январда Northstar компаниясынын Boeing 737 учагынын да сол мотору иштеп чыккан. Учак 11300 метр бийиктикте көтөрүлгөн учурда кыймылдаткычынан маселе жаралган. Анын ичинде 164 жүргүнчү болгон. Биринчи учак 6 жыл, экинчисине 16 жыл болгон. Эки учакта тең Америка, француз концернине таандык CFM International компаниясынын кыймылдаткычтары болгон. Украинага согуш ачылганына байланыштуу АКШ жана Евробиримдик Орусиянын авиа тармагына санкция салган. Өлкөгө авиатетиктерди ташып келүүгө жана орусиялык авиатехниканы тейлөөгө тыюу салынган. Россиялык онлайн тооруктардын бирине номиналы 5000 сом болгон купюра коюлду. Анын баштапкы наркы 500 000 рубль. Тактап айтканда наркы өз баасынан 79 эсеге көп. Ал банк кызматкерлерин, калыкты жана уюмдарды банкнотанын жаңы чыгарылышы менен тааныштырууга арналган. Купюранын төлөм жүргүзүүгө болбой турган көчүрмөсү болуп саналат. Анда үлгү деген жазуу бар. Номери АА 00000. Интернетке актауда кулаган учактын күмөндүү сүрөттөрү тарады. Азербайжандык англис тилдүү E-News басылмасы 2024 жылдын 25 декабрында Казакстандын Актау шаарына жакын жерде кырсыкка учураган Азербайжан аба жолдорунун учагынын эксклюзивдүү сүрөттөрүн жарыялады. Сүрөттөрдө тышкы кийлик күчүнүн издери, анын ичинде Азербайжан президенти Илхам Алиевдин айткан версиясын тастыктаган сыныктын издери бар. Азербайжан өкмөтүнүн маалыматы боюнча учак Грознойго жакындап келе жатканда Пантир-Си ракетасы тиген. Министр Рашад Набиев ракеталык чабуул фактысын тастыктап, Илхам Алиев күнөөнү моюнга алууну, күнөөлүүлөр жазаланышын, курман болгондордун үй бүлөлөрүнө компенсация төлөп берүүнү талап кылды. Эске салсак, Казал авиакомпаниясынын Бакудан Грознойго учуп бараткан Embraer 190 жүргүнчү учагы 25 декабрда Актауга жакын жерде кулап түшкөн. Учактагы 67 адамдын 38 каза болуп, 29 аман калган. Алдын ала маалыматка караганда учак физикалык жана техникалык тышкы кийлик күчүнүн натыйжасында кулаган. Каракалпакстанда жоокер мас абалында 5 адамды бычактап салды. Каракалпакстанда Өзбекстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мас абалындагы катардагы жоокери бычак менен 5 адамды жарадар кылып, бирөө каза болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Нокус шаарындагы инженердик курулуш батальонунда кызмат өтөгөн 19 жаштагы катардагы жоокер мас абалында 5 адамды бычак менен жарадар кылган. Натыйжада алардын бири ооруканада каза болгон. Иш Өзбекстандын аскердик прокуратурасынын карамагына өткөрүлдү. Окуя 3 январ саат 3:30 болгон. Анда 19 жаштагы катардагы жоокер кесиптешин сабап, андан соң аскер бөлүгүнөн чыгып кеткен. Ал мас абалында Даналар көчөсүндөгү үйлөрдүн бирине кирип, ал жерден бычак алып, баласы менен уктап жаткан келинди зордуктоого аракет кылган. Келиндин кыйкырыгынан 28 жаштагы жолдошу ойгонгон. Бычак менен куралданган мас жоокер ага кол салган, ал ооруканада каза болгон.
Анан кийин жоокер үйдө болгон 64 жаштагы кишиге, анын 37 жаштагы уулуна, ошондой эле Айбуйр көчөсүндө башка үйдөн 68 жана 43 жаштагы 2 кишиге кол салган. Алардын баары ооруканада. Окуя болгон жердин далили катары узундугу 20 см, туурасы 8 см болгон кесүүчү бычак алынган. Бул иш боюнча 2 бирене менен кылмыш иши козголуп, жоокер кармалды. Лионель Месси Байденден сыйлык алуу үчүн Ак үйгө келген жок. Америкалык Интер Майами футбол клубунун жана Аргентина курама командасынын чабуулчусу Лионель Месси Ак үйдөн АКШнын президенти Джо Байденден жеке өзү алышы керек болгон сыйлыкты тапшыруу аземине катышкан жок. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Месси АКШнын эң жогорку жарандык сыйлыгы президенттин эркиндик медали менен сыйлана тургандардын арасына кирген. Анда жалпысынан 19 адамды сыйлоо пландаштырылган. Расмий катта айтылгандай, Мессинин сыйлык тапшыруу аземине келбеши анын убактысы тар болуп жатканына жана башка жагдайлар бар экени себеп болгон. Футболчу сыйлык үчүн Байденге ыраазычылыгын билдирген. Салтанатка андан башка бардык лауреаттар жеке катышты. Алардын арасында баскетболчу Мэжик Джонсон, ырчы Боно, актерлор Майкл Джей Фокс жана Дензел Вашингтон, Хиллари Клинтон сыяктуу атактуу инсандар бар. 37 жаштагы аргентиналык футболчу бул сезондо гол плюс пас системасы боюнча Америка лигасынын лидери болууда. Ал 20 гол киргизип, 16 голдук пас чыгарып берген.